Алейкум, урматтуу туугандар! Мына бул бир дагы жакшы ат чыгып калды, туугандар. Төлө Салибада, туугандар. Салибада бир акемдин өтө күлүк ушу Чекчең деген бир аты чыгып калды, туугандар, мынакей. Азыр толук маалыматты ушул аттан алып беребиз. Кое бериң бир. Толук маалыматты алып беребиз. Ошо аттын ээсинен. Сиздерге чыгарып беребиз. Ылдыйга бир кое берип, өйдөгө кое берип коет окшойсуз эми. Ат болуп калды. Ушу бир такымга өлгүдөй эле ат экен, туугандар. Бул атты мына Оргудагы Асан Үсөн чаап, жакшы байгелер таштап жүргөн ат экен негизи. Ошолордон келген ат экен. Жакшы байгелер таштап жүргөн иним деди. Азыр толук маалыматты алып беребиз. Төргүнө алып келгиле, палбандар, катта пайга коебуз. Төргүнө алып кел, пайга жок. Бирага келиң, палбан, пайгаңызды алың, басың, басың. Бир килем 2000 сом, сиз атыңыз ким, палбан? Оргудан Асан палбан, атаңызга рахмат. Пайгаңыз кулу болсун. Ат кимдики? Кимдики? Өзүңдүн атыңбы? Өзүң мага өзүң таблаган. Я, атаңга рахмат, Асан палбан. Пайгаң кулу болсун. Барака алып кел, барака, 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 барака алып кел, эй! Болду, болду, токтото бериң. Мынакей, туугандар. Аттын жебичи, путу, колу, бир терс өнөрлөрү кандай, бир айтыңчы. Терс өнөрлөрү баш каттыгыраак. Баш каттыгыраак, а. Токтотсо болот. Токтотсо болот, а? Калган жагы бар жогу ишеничтүү да. Ишеничтүү. Такалаганга мындай Жоош. Жоош, э, колго жоош эле, э? Кичине мындай оолуккандан кийин. Оолукканда. Жашы канчада бул аттын? 6 жаш. 6 жаш. Улагыны мындай чабып көрүп алса болобу? Боло берет. Улак. Бул чабып көрүп алса да боло берет, э? Бул өтө күлүк нерсе экен, бул такшалып деле калды окшойт улакта. Чабылып жүргөн ат да. Чабылып жүргөн ат, э? Маралары да бар дедиңиз, э? Маралары бар. Маралары да бар экен. Видеолорду бар да ташаган. Таштаган, э? Мынакей, туугандар. Айы ошол улак ачкандан кийин чозуураак токтойт да. Чозуураак, э? Эми жакшы аттын өзү оозу каттык болот дейт. Бою канча чыгат экен аттын? 1.55 чыгат. 1.55. Мынакей, туугандар, аттын бою 1.55, жебичине жооп дейт, туугандар. Азыр ээсинин номерин айтат, экранга калтырам, байланышсаңыздар, ушул акам связьда болот. Номерди айтың, эке. Номер 28 менен 0228 74 74 33 33 83. 83. Адашпай эле айттыңыз, э? Туура эле. Туура эле айтты, мына, туугандар. Баасыны канча десем, ака? Баштын 350 миң дейм баасын. Кеми бар экен да. Сүйлөшөбүз. 350 000 сом кеми бар дейт, туугандар. Мына, туура ат келишкен, туура ат чыкты, туугандар.